Ай, бала, кел, чай ич. Таштабашы телефонуңарды. Чай ичип атабыз. Чай ич. Каякта жүрөсүз? Телефон. Эй, кызым, үйдө сүт жок калыптыр да. Жокун алып келесиң го. Акчаң каяктан? Копилкадан алып калды белекчи? Билбейм, карап көрөйүн. Карап көрчү. Эртең футбол ойноп келейинчи. Саат канча? 12-1лерде болот. Ата, мени алып келчи волейболго. Эртең болот экен. Сен үйдө эле апаңа жардам бер. Кыздар эшикке чыкпайт. Эмне кыласың сен? Барып келейинчи, ата. Барбай. Барып келейинчи. Атаң айтып атат, үйдө бол. Ысык, сен аякта көп киши. Кел, туурабы? Жакшы болот. Айкын, сен биякта жыйнап койчу, булар сабактарын окуп. Апа, мен көчө күндө эле жыйнап алдым, бүгүн эмне, кечке эле мен жыйнай берем. Кыспы, жыйнасын. Сабак окусун, балаң кечке эле телефон көрүп атат, булар сабагын окуп. Апа, мен айтып атпаймынбы, мен эртең футбол ойнойм. Кызым, мен болду эми, ыйлаба. Атам кечке эле ушинтип. Эми атаң ушундай да, эми атаңа айтам эми. Ыйлабайм, кызым. Атаңа айтып түшүндүрөм эми. Болду эми, ыйлабачы, кызым. Мен Рахмат, апа.